Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Менин атым Эрмек. Кесибим боюнча мен жалпы хирург жана ургенттик терапевт болуп, реанимация бөлүмүндө иштейм. Бул YouTube каналынын ачылганына бир топ убакыт болуп калды. Кесиптешим Бегимай экөөбүз башка дарыгерлер менен маек куруп жатканбыз. Азыркы учурда бир аз тыныгуу алдык, бирок келечекте, буюрса, сөзсүз түрдө мындан да кызыктуу маек курганга мен сиздерге сөз берем. Бул YouTube каналымдын ачканымдын максаты кыргыз элибизди медициналык тармак боюнча медициналык маданиятыны жогорулатууга салым кошуу. Ошондуктан менин каналымда болсоңуздар, жазылсаңыздар, сөзсүз түрдө мындан ары мен сиздерге кызыктуу темалар боюнча айтып берем. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.